Жогорку кеңештин депутаттарынын кол тийбестиги баш мыйзамда бекитилгендиктен аларды тергөө абагына кармабай үй камагына чыгарышы керек. Бул туурасында парламенттин бүгүнкү жалпы жыйынында вице-спикер Аида Касмалиева айтып чыкты. Анын айтымында айрым эл өкүлдөрүнүн кармалышы жаңы кабыл алынган конституцияга каршы келет. Мына өткөн жумада дагы жогорку кеңештин депутаттарын кармоо боюнча мына баш мыйзамдын бузулушу. Баш мыйзамда азыр жаңы баш мыйзамда депутаттын кол тийбестиги күчөтүлгөн 78-чи берене боюнча жана ал кылмыш жасап жаткан учурунда кармалбаса анда көпчүлүк депутаттардын макулдугу менен гана аны кармоого уруксат берилет. 5-чи майда жаңы конституция кабыл алынды, 1-чи июнда кармоолор болуп атат. Ошондуктан бул баш мыйзамга каршы. Жогорку кеңеште бул боюнча протоколдук тапшырма тийиштүү комитеттерге берилди. Жана жогорку кеңеш мыйзам чыгаруучу орган катары депутаттардын кол тийбестиги жана баш мыйзамды сактоо боюнча өзүнүн так нормасын айтып коюш керек. Андыктан бул норма боюнча парламентте төрагада так жооп бериши керектигин талап кылды. Буга улай эл өкүлү Рыскелди Момбеков Кумтөр Алтын кени боюнча жоопкерчилик мамлекетти мурда башкарган Аскар Акаев менен Курманбек Бакиевке жүктөлгөнүн, Кумтөргө байланыштуу соңку камоолор саясатташтырылганын белгиледи. Мен ушул мамлекеттик комиссиянын мүчөсү катары Кумтөр окуясы боюнча болуп жаткан акыркы камоолор боюнча өзүмдүн калыс пикиримди айтпасам калк кечирбейт, таамай сөзүмдү айтпасам тарых кечирбейт. Эми Кумтөр боюнча кылымдын кылмышы болгон Кумтөр боюнча эки гана келишим негиз болгон, эки гана адам күнөлүү деп эсептеймин. Бул бири 2003-жылкы келишим Аскар Акаев, анан 2009-жылкы келишимди Курманбек Бакиев. Биринде биз үмүтүбүздөн, үлүшүбүздөн ажырасак, экинчисинде үмүтүбүздөн ажырганбыз да. Калган Кумтөр боюнча камоолордун бардыгы бул ошол саясаттын курмандыктары деп эсептеймин. Эми белгилей кетсек, өткөн аптада Кумтөр ишине байланыштуу козголгон кылмыш иштин алкагында жогорку кеңештин депутаттары Төрөбай Зулпукаров менен Асылбек Жээнбеков 2 айга камалган. Атайын кызмат тараткан маалыматта эл өкүлдөрүнө Кумтөр Алтын кениндеги коррупциялык иштерге байланыштуу айып тагылган. Мындан сырткары Кумтөр иши боюнча мурдагы депутаттар Исхак Пирматов, Талант Узакбаев жана экс-премьер-министр Өмүрбек Бабанов да 2 айга камакка алынган. Ал эми УКМКнын маалымат борбору 9 июнда тараткан маалыматта Кумтөр иши боюнча президенттин аппаратынын мурдагы башчысы Данияр Нарымбаев менен экс-депутат Алмазбек Батырбеков тергөө бүткөнчө камакка алынган. Маалыматта ошол кездеги өкмөт башчы Өмүрбек Бабановдун парламенттеги мурдагы ыйгарым укуктуу өкүлү Динара Молдошева, үй бүлөлүк абалы жана жашы жете элек балдары бар экени эске алынып, чет жакка чыкпоо тууралуу тилкат менен бошотулганы айтылат.